Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Алтынбек уулу Нурдин YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Бул чыгарылышта адаттагыдай эле Сары Челек корогундагы миллиондор, Сары Челек корогундагы жеп жутарлар жөнүндө сөз болмокчу. Интернеттен көрүп атканыбыздай, Камчыбек Кыдыршаевич коррупционерлер менен жанын берип күрөшүүдө. Бул чыгарылышта президентибиз Садыр Нуркожоевичке жана УКМКнын төрагасы Камчыбек Кыдыршаевичке чукул кайрылуу. Президентибиз бийликке келген күндөн тартып, айылымдагы коррупционерлер жоголсун, Сары Челек корогуна келген миллиондор Сары Челек корогуна гана жумшалсын деген ойдо коррупционерлерге каршы бир канча видеолорду тартып келем. Ошондой эле жогору жактагы тиешелүү кызматкерлерге жеткирип келем. Тилекке каршы Сары Челек корогундагы коррупционерлерге каршы бир дагы жетекчинин эрки жетпей келет. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, Сары Челек корогундагы 30 жылдан бери тонолуп, элдин акчасы мыйзамсыз алынып, сол чөнтөккө салынып келген. Мына ошол миллиондорду каяктан кантип түшөт, каяка кетип жүргөн, мен бүт баарын далилдеп ачыктап берем. 3 жылдан бери өзүңүзгө үнүм, бутум жетпей келет. Эгер мени кабыл алам десеңиз, Сары Челек корогун коргоп атабыз деп тескерисинче кордоп келген ар бир кызматкердин кылган кылыгын чекесинен тизип берем. Менде бүт баардык далилдер жетиштүү. 3 жылдын ичинде Сары Челек корогундагы коррупционерлердин кылган кылыктарын райондун акими, облустун губернатору, ошондой эле жаратылыш жана экология министрлери бул кишилерге фактыларды, далилдерди тартып көрсөтүп берсем дагы, ал коррупционерлерге каршы бир дагы чара көрүшкө эрки жетпей келет. Урматтуу Садыр Нуркожоевич жана УКМКнын жетекчиси Камчыбек Кыдыршаевич, биздин айылда дагы коррупционерлерге бутуңар, колуңар жетет деген терең ишеничтемин. Ассаламу алейкум.